56 квадрат метр болгон, достор. Полный ремонту менен сатууга үч бөлмөлүү квартира чыкты. Бала бакча, ошол эле Аяктан мектеп жанында жайгашкан. Баасы срочно 36 миң доллар деп атат. Дагы сүйлөшүү жолдору болот. Түздөн түз өз ээси менен байланышасыздар. Аткан үйгө баруу үчүн, достор, Ысык Ата район, Ивановка айылы, станция Ивановкада сатылып аткан квартира жайгашкан. Достор, кире бериш, киргенден оң жакта ушундай кийим илүүчү жай. Бул жерде отдельный туалет жана душ орун алган. Мына сол тарапка өтө турган болсок, квартира 56 квадрат метр болгон. Эмесе, кухнядан баштайлы, достор. Мына оң тарапка кире турган болсок, бул жерде кухня, ремонту жакшынакай. Түз эле балконго өтөбүз. Балкон дагы абдан кенен экен. Балконду кошпогондо 56 квадрат метр. Эгерде бул жерин да чоңойтуп ала турган болсоңуздар, балкон абдан кенен. Бул жагында балдар ойногон жай, ошол эле мектеп, бала бакча деле жанында. Мына сол тарапка өтө турган болсок, бир бөлмө. Буякта да жаркыраган, ушундай жакшынакай өң менен жагымдуу. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында дагы бөлмөлүү. Бул жерде, достор, балкону менен эки балкон. Мына ошондой эле, достор, мына кенен болгон үчүнчү бөлмө. Үч бөлмө. Бул жерде толук үч бөлмө, кухня отдельный болуп калат. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 508 30 29 30 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, үч бөлмөлүү квартира издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.